Мына табигый өстүргөн помидордун даамы химикат колдонгон помидорго караганда даамдуу болот экен. Анан свети дагы жакшынакай болот экен да. Табигый айыл чарбасы деген сөз бул бүгүнкү күндө эл аралык стандартта органика деп айтса болот. Ошол органиканын кыргызча котормосу. Азыр аз гана жер эгип туруп, ошону жакшы карап, анан ошол баягы химикатсыз таза туура тамактануу менен бир жагынан, экинчи жагынан жакшы кароо менен көбүрөөк түшүм алсак болот экен да. Мына буудайдын бийиктигин көрсөңүздөр, баягы нымдуулуктун эсебинен түшүмдүүлүк дагы жогору да. Жерди конторгондо жер шамалдайт, топурак эрозияга учурайт. Ал нерселердин немеси жогору да. Топурактын асылдуулугун кармайт экен да. Ошон үчүн биз түз себүү жолуна өттүк да. Ал эми азыктандыруу маселесинде ошол чилиндилерди, кыктарды ачытуу ыкмасы менен, чиритүү ыкмасы менен, биогумус, компост ыкмалары менен бүгүнкү күндө табигый таза айыл чарбасын өнүктүрүүгө болот. Биз билбеген көптөгөн нерселерди үйрөттү Агахан долбоору. Дыйканбыз деп 30 жылдан бери иштеген элдер дагы билбейт экенбиз. Таза продукция алууну үйрөндүк, эң главный.